Негизи көп эле мындай тренингтерге катышып эле жүрөбүз, бирок бул тренингдин өзгөчөлүгү бала тарбиясы болгон үчүн, анан баарыбыздын максатыбыз бир, идеябыз бир болгон үчүн мага деген мындай эмоциялар, бул жердеги болгон аура, бири бирибизге болгон баягындай сезимдер, чувстволор мындай башкача болду да. Чынын айтсам, мындай ойногондорубуз, баягы балдар менен эми ойноп эле атабыз, бирок именно мындай апалар менен ойногон негизи сонун эффект болот экен. Ушул эле нерсени балдарыбызга дагы колдонсок, мындан да жакшыраак болот деп ишенем. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик. Биздерге ушунча убактыңыздарды бөлүп, алтындай болгон, эми адамга эң кымбаты бул убакыт дейт экен да. Убакытты сиздер бөлүп, 2 күндөн бери биз менен болуп атасыздар. Нама Кыргызстан фонду ушу бизге болгон үчүн ушу бөлүп, убактыңыздарды бөлүп, Шахида эжеке Оштон келип атайын убактыңызды бөлгөнүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах ыраазы болсун кылган ишиңиздерден. Аллахым ар бир кылган иштен ыраазы болгон болсун. Кадамдарыңыздарга, бизге кетирген убактыңыздарга сиздер да ыраазы болуңуздар. Биз да ыраазыбыз, алган билимдерибизди колдонобуз деп ишенем. Рахмат. Анан апалар, баарыңыздар бар болуңуздар.